Так, ассалому алейкум, урматтуу Нуркейджи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу ушуга кечиңиздер менен. Дима бизнесмен машина алып сатып атат. Достор, бүгүн баягы эми тартпайлы дедик эле, баягы видео отчет болуп кала берсин деп туура чечтик. Бул жакта байкелерибиз, биздин катталуучулар экен, көрүүчүлөр. Бул жакта да бул инилерибиз достору менен, булар дагы биздин көрүүчүлөр, катталуучулар. Бул инибиз мага көптөн бери жазып жүрдү эле: «Байке, мага машина керек, баягындай өткөзүп берип аткан бирөөлөр болсо, мага кабарлап коюң, мен ошо первоначалка төлөгөн жана баягы айыга өткөзүп койгон машинелерине, ой, акчаларыны төлөп берип, анан өткөзүп алайын, арендада жүрүп таска чыкты, бирөөгө алданып калбайын, байке», — дегенден мен жакшы бала экен өзү, мындай көрүп турасыздар, баягы адам кебетесинен дагы билинет го. Анан бул байкелерибиз дагы бүгүн как раз жазып калды эле. Бүгүн 21, 3-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча саат уже, саат канча болду, Дима? 21:37. Саат 21:37. Достор, бул байкелерибиз обедке жакын чалган мага, ушундай машинени өткөзүп берип атабыз деп. Мен чалгам. Ооба, бул Токи Браттан алынган машинелер, билесиздер, канча, бир 20 машинесин билем мен өзүм, салондон барып алып чыгып, тартып, реклама кылганбыз. Токи Брат, көрүп атасызбы? 740, 797-регион. Көргөн болсоңуз, ошо сиздин машинеңизди азыр бул жакта байкелерибиз өткөзүп берди бул доско. Эртең барат, буюрса, алдыңызга барып, договорду переоформить этип өткөзүп бересиздер, буюрса. Анан айтайын дегеним, достор, баягы бизде эмнеге өткөзүп берип атат, анан эч ким албайт да дегендер, андай нерсеге ишенбеңиздер, андай нерседен алыс болуңуздар. Бир сонун эле келишип, мынтип мен бул машинени тартпай эле койдум. Азыр болгону мындай кандай адамдар берип, кандай адамдар алып атат, ошону гана силерге көрсөтөйүн деп чечтим. Тууган, сиз алгансыз ошо Токи Браттардан, анан бияка өткөзүп берип атасыз. Атыңыз ким, каяктан болосуз, өзүңүздү тааныштырып коеюн. Мен Ош областынын Кара Кулжа айылынан болом. Ошо Төлөгөндөрдөн алгам мен да выкупка. Эми срочно мен Кыргызстанга кетишим керек болуп атат эми, ал өзүмдүн иштерим менен. Ошого эми көбүрөөк жүрүп калам. Анан бирөөгө арендага берип деле коюп кетсем болот, ал нерсени каалабадым, лучше жакшы адамга тапшырып кетейин деп. Ошо бул укалар чыгып калды. Эми ушул укамы өткөзүп берип атам, кудай кааласа. Жакшы, ийгилик. Насип кылсын. Ооба, мына бул инибиз мага өзү көптөн бери WhatsAppка жазып жүргөнчү. Тууган, каяктан болосуң, өзүңдү тааныштырып бир сыйра. Алейкум, мен Жалал Абадтан болом, Сергетал айылынан. Сергетал айылынан. Ушул братандардан машина алып атам мен. Выкуп алып атам. Ушул жагынан аман эсен кутулуп алсам. Врачка молодец, бекер эле алып атасың. Себеби баягы врач 4 ай. Нуркейжини тарткан врачка айтып калды. Бирөө кыйладан бери ушундай кылат эле, муну тартып деле кереги жок. Мына деле камерага деле айтып берейин. Анан кереги жок, ошону эле чакырайын, видеого деле чыгарбайбыз, братан. Анан сага деп эле күтүп калды. Өзү сата турган эле ой жок эле, Кыргызстанга эле кетти. Болчу. Причина ошол. Анан ДТП эмес, чийиндиси жок. Кыргызстанда көбүрөөк жүрүп калып атам да. Анан жалко аренда берип койсом деле болот, арендага бергим келбейт. 4 ай, мындай айтканда, бул Подаркага берип баягы 4 айлыгын төлөгөн. Өзү Алла Таала эми күйө турган пендесине күйүп коет, ошондой элечи. Мына сеники Чын. күйгөн эле болуп атат да чындыгында. Ооба, бунун эмесин айттым го, байке, жанагы историясын. Бул ошо сен айткан үчүн гана мен мейли деп эдим, эми келсин. Болбосо мынанын баллондорун деле сага берип кереги жок эле. Чындыгында летний баллон менен мыналарды биз өзүбүз. Баллон болгон 20 000 турат. Жок, Муну азыр 350 000 берип алып кеткиле десең аз. Ошону Азыр замат келип алып кететчи. Ошон үчүн кылсын, главный. Ооба. Жакшы бала экенсиң, просто пешенелүү бала экенсиң, жакшы бала экенсиң. Ошону Ыраазы болуңуздар бири бириңиздерден. Менден да ыраазы болуңуздар. Ушундай, достор. Эсен бол. Так, ушундай, достор, ушундай жакшылыктар менен бөлүшөйүн деп туура көрдүм, буюрса. Сиздер менен кийинки видеодон жолугабыз.